Эшек иштеп, ат жейт деген туура экен. Рахмат, рахмат. Сени билбейм, кандай го, бирок кол чабууга бийлесе деле болот экен. Рахмат, кулдугубуз бар. Рахмат, рахмат. А эми келечегиң алдыда, кулдук куруп кое бер. Ооба да, мен сен менен чыгып, ушунча кол чабууга ээ болом деп эч ойлободум эле, Ильяс. Менде деле андай жаман ой жок болчу. Мына, досум, сураныч, досум, мен элдин астында да айтам, нары жакта да айттым сагачы, Ильяс. Мен деле таң калып атам. Экөөбүз чогуу иштешип жүргөнүбүзгө 18 жыл болуптур. 18 жылдан бери эмес, 25 жылдан бери бир сөздү кайталайсың да. Эмне деп атасың, мен түшүнбөй атам да. Сен азыр өзүң айткан сөзгө өзүң түшүндүңбү, Ильяс? Жок, айтканыма түшүндүм. Жок, мен эми элдин айтканын айтып атам. Ильяс, сен мага капа болбо, досум. Жок, эмне деп айтып атат эл, эмне деп айтып? Мына, досум, мурда мен айтчу элем, туурабы? Эмне деп? Уже эл айта баштаптыр, досум. Мына кечээ жакында атам айта баштады, досум. Эмне деп айтышып атат? Сураныч, досум, семирчи. Айланайын, мен семиргеним же арыктаганым сага эмне оор жеңилдиги бар болуп атабы? Мен просто те артта отурган күйөрмандарыбыздан суроо түшүп атат, мен ошону айтып атам сага, Ильяс. А эмне деген суроо түшүп атат? Ой, Каныбек, сен менен бир чогуу аппак костюм кирип чыгып атат, ичинде бирөө жарым барбы деп атат да. О, мен мага деле айтышып атат арттагылар. Эмне деп? Узун бери муруту жок грузинди ертип чыгып атасың го, ал ким деп атат. Ильяс, мен сага арнап бир ыр жаздым да, досум. Эмне деп жаздың? Ошол ырды ырдап берейинчи. Мындай күлкүлүү деле эмес, ырдап берейин, досум. Ушул ырды сага тиешелүү да, карап туруп. Нурлан Насип менен Асель Кадырбеков ырдап атат го экөөчү. Ошолорго оонуна салып ырда жаздым да мындай. Арыксың, досум, арыксың, тамактан жаман алыссың, ашказаның туратмага көрүнүп, алдына, эй, барсаң, эй, жарыктын, ишенбесең, алдына, эй, барчы турчу, эй, жарыктын. Мен сени мындай больницага алып барып, рентгенге салыштын кереги жок, досум. Жарык эле коюп туруп эле, ашказаныңда эмне бар экенин көрүп коем, досум. Зато жакшы болуп атпайбы, мен рентгенге барып, рентгенге акча төлөбөйм да. Экономичный болуп атат да. Бул арыктар жөнүндө ыр көп, мисалы үчүн, мен өзүм деле ырдап жүрөм, мисалы үчүн, мынаны: майым жок менде, этим жок, элдер кызыккан, чыга албай келем арыктык деген сызыктан, семизиң деле, арыгың деле курсунчу, кудайга шүгүр, элим бар жүрөк жылыткан. Ана ашып барса болсунга деле ушундай кол чабуу болот да, туурабы? Семиресиңби, семирбейсиңби, эми мага баары бир. Сага баары бир болсо, тем более мага баары бир. Чоң рахмат.